Мусулманды урматтоо, 52. Навас бин Саман радиаллаху анхудан риваят. Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан жакшылык менен күнөө жөнүндө сурадым. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Жакшылык деген жакшы кулк мүнөз, а күнөө деген сенин жүрөгүңдү өйгөн нерсе жана аны адамдар билип калышын жактырбайсың, каалабайсың». Навас бин Саман радиаллаху анхудан риваят. Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан жакшылык менен күнөө жөнүндө сурадым. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Жакшылык деген жакшы кулк мүнөз, а күнөө деген сенин жүрөгүңдү өйгөн нерсе жана аны адамдар билип калышын жактырбайсың, каалабайсың». Навас бин Саман радиаллаху анхудан риваят. Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан жакшылык менен күнөө жөнүндө сурадым. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Жакшылык деген жакшы кулк мүнөз, а күнөө деген сенин жүрөгүңдү өйгөн нерсе жана аны адамдар билип калышын жактырбайсың, каалабайсың». Муслим.